Бүгүн 17 июлда ЕЭ өлкөлөрүнүн премьер-министрлери Евразиялык өкмөт аралык жыйынга чогулушту. Иш-чара онлайн эмес, кадимки форматта Минск шаарында өтүп жатат. Бул COVID-19 пандемиясы башталгандан берки алгачкы жолугушу. Жыйынга Кыргызстан, Россия, Белоруссия, Казакстан, Армения жана Молдова өлкөлөрүнүн премьер-министрлери катышууда. Анда өкмөт башчылары соода, ички рыноктун иштөө механизми, атаандаштык жана өндүрүш маселелерин талкуулашмакчы. Ошондой эле саламаттык сактоо тармагындагы бир катар көйгөйлөр каралып, ЕЭ өлкөлөрүндө коронавирустун жайылуусун токтотуу маселесине токтолушат. Саммитте ЕЭ айыл чарба тармагын өнүктүрүү жана биримдикти индустриялаштыруу маселеси да талкууланат. Евразия экономикалык комиссиянын маалымат кызматы билдиргендей, жыйынга катышуудан тышкары биримдиктин өкмөт башчылары Белоруссия жетекчилиги менен жолугушат. 15 июлда Ош шаардык ооруканасынын эски имаратынын 2-чи кабатынан секирген 65 жаштагы эркек киши каза болду. Бул тууралуу шаардык милициянын басма сөз кызматы билдирди. Маркум ооруканада жугуштуу илдет менен күрөшүп жаткан. Алгачкы териштирүү иштеринин жыйынтыгында күбөлөр эч себепсиз кокустан эле боюн таштап жибергендигин билдиришкен. Ал окуя болгон жерде алган жаратынан улам каза болгон. Учурда соттук медициналык экспертиза дайындалып, факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине өзүн өзү өлтүрүү беренеси менен катталган. Тергөө амалдары жүрүп жатат. Кыргызстанда бир суткада коронавирустан 2 медицина кызматкери кайтыш болду. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда, 17 июлда Бишкектеги Республикалык клиникалык инфекциялык оорукананын инфекционист дарыгери Шайназар Закиров 53 жашында көз жумду. Ал июнь айынан тартып Бишкекке которулуп, Кыргыз-Түрк ооруканасында инфекционист дарыгер болуп иштеп жаткан. Ошондой эле 65 жаштагы Ош облус аралык бириктирилген клиникалык ооруканасынын директорунун орун басары Кыргызстандын эмгек сиңирген дарыгери Темиркан Жарматова да каза болгон. Саламаттык сактоо министрлиги анын өлүмүнө да коронавирус себеп болгонун билдирди. Бишкек шаарынын ар кайсы жеринде жалпысынан 908 орунду 13 күндүзгү стационар иштеп жатат. Бул тууралуу шаардын вице-мери Азизбек Алымкулов брифингде билдирди. Анын билдиришинче, Ленин районунда 267 орунду 5 стационар, Свердлов районунда 250 орунду 3 стационар, Октябрь районунда 151 орунду 2 стационар жана 1 май районунда 240 орунду 3 стационар кабыл алууда. Күндүзгү стационарлар саат 8:00 20:00 чейин иштейт. Ага абалы канааттандырарлык бейтаптар келип, тамчылатма укол жана ийне сайдырышат. Дары-дармектерди пайдалануу боюнча Адис Бактыгүл Камбаралиева вируска каршы натыйжасы далилденбеген дарыларды пайдалануудан сак болуу керектигин айтты. Анын айтымында учурда айрым бейтаптар колдонуп жаткан арбидол, ингавирин, эргоферон сыяктуу вируска каршы дары-дармектер коронавирустун клиникалык ооруларын дарылоо протоколуна киргизилген эмес. Буга аталган дарылардын натыйжалуулугу далилденбегендиги негиз болгон. Гепаринин таблеткасы бар ошол группадан. Ривароксабан, апиксабан деген. Амбулаторный уровень, первичкада, вообще биздин протокол боюнча, ошо таблеткалар кирет. Дневной стационарга ошол уколдорду пупок алган үчүн эле келип атышат. Эгерде биз таблетканы берип койсок, үйүнөн чыкпай эле жатышат болчу. Бишкекте дарылардын баасын кымбаттатып саткан дагы бир дарыкана аныкталды. Бул тууралуу экономикалык кылмыштарга каршы күрөшү боюнча мамлекеттик кызмат билдирди. Маалыматка ылайык, Финполдун кызматкерлери дары-дармек каражаттарын жана медициналык багыттагы буюмдардын негизсиз кымбаттатууну алдын алууга багытталган иш-чараларды улантууда. Кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине Кылмыш жаза кодексинин 233 беренесинин 1 бөлүгү боюнча катталып, сотко чейинки өндүрүш ишинин жүрүшүндө Бишкек шаарынын Фучик көчөсүндө жайгашкан дарыканадан гепарин медициналык дарысын сатып алуу жүргүзүлгөн. Кызматкерлер гепарин 5000 миллиграмм дарысынын 2 ампуласын сатып алган. Дарыканада 1 ампуласын 435 сомго саткан. Ошол эле учурда 1 ампула 300 сомдон ашпоо керек эле. Аталган факт боюнча сотко чейинки өндүрүш иши уланууда. Ош шаарынын дача аймагында жайгашкан көпүрөнүн алдынан киши колду болуп каза болгон Алай районунун 56 жаштагы тургуну Талантбек Борбоевтин жансыз денеси табылган. Окуянын эртеси эле кылмышка шектүү катары анын таанышы Каракулжа районунун 32 жаштагы тургуну кармалды. Шектүү берген көрсөтмөсүндө маркум менен көп жылдардан бери тааныш болуп, бирге жарандардын кызматын кылып, жан багып келишкенин айткан. Окуя болгон күнү экөө кайрадан жолугуп суу оюнда алкоголдук ичимдик ичишип,
өз ара қайым айтыша кетішкен. Жиынтығында қармалған жаран танышын ұр тепкеге алып, алсыз авалда таштап кеткен. Жабырланучу оқия алған жерде қазы олған. Факты қылмыштардың және жорықтардың бердіктеу рейстеріне қатталып, шекті милицияның уақытылу қармаушы жайына кіргізілген. Учурда тергеу амалдары жүрүүдө. Бишкекте тыюу салынган Хизбут Тахрир Аль-Ислами диний экстремисттик уюмуна мүчө болгон адам кармалды. Бул турасында Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык УКМК кызматкерлери жашыруун уюмдардын ишине бөгөт коюу иштерин алкагында 35 жаштагы кишини колго түшүрүшкөн. Ал Бишкек шаарынын аймагында диний экстремисттик уюмдун деструктивдүү идеологиясын жайылтууга жигердүү катышкандыгы жана анын курамына башкаларды тартуу менен алектенгени аныкталган. Ошондой эле тергөө амалдары жүрүп жаткан адам КМШ өлкөлөрүнүн биринде өзгөчө оор кылмыш жасаганга айыпталып, эл аралык издөөдө жүргөнү белгилүү болгон. Учурда кармалган адам УКМКнын тергөө абагына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. Бишкек шаарында жана Чүй облусунда каналга түшүп кеткен эки адамдын дайыны табылбай жатат. Бул тууралуу бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Мекеменин маалыматына караганда Бишкектин 1 май районунда 15 июлда Патрис Лумума көчөсүндө чоң Чүй каналына 44 жаштагы эркек киши түшүп кеткен. Бишкек шаардык куткаруу кызматынын куткаруучулары аны издөөнү бүгүн да улантып жатышат. Чүй районунда 13 июлда Алга айылындагы чоң Чүй каналына 41 жаштагы аял түшүп кеткен. Издөө иш-чараларына тартылган куткаруучулар аракетин бүгүн да улантышууда. Ош шаардык тез жардам бекетине өкмөт тарабынан бөлүнгөн 3 жаңы тез жардам автоунаасы тапшырылды. Бул тууралуу Ош шаардык мэриясы билдирди. Шаар мэри Талайбек Сарыбашев жаңы тез жардам унаалары президент Сооронбай Жээнбековдун демилгеси менен сатылып алынганын белгилеп, мамлекет тарабынан медицина тармагына ар кандай колдоолор болуп жатканын билдирди. 3 тез жардам унаасы керектүү медициналык жабдыктар менен жабдылган. Жаңы келген 3 тез жардам унаасы менен жалпы 13 техника иштеп жатат. Бул тез жардам унаасына дем алдыруучу аппаратка чейин бар. Автоунаанын ичинде керектүү жабдуулар менен камсыздалган. Дем өөрчүлөрү менен жакынкы күндө дагы 1 тез жардам унаасын алып жатабыз. Негизи эле медицина тармактарында көйгөй бар. Мамлекет башчыбыздын тапшырмасы менен бир канча маселелер чечилди. Кийинки жылы да жергиликтүү бюджеттин эсебинен тез жардам унааларын сатып алабыз. Тез жардам бекетинин имараты да жаңыланат, деди шаар мэри. Келин келин белек бас. Ооне. Укатын пышты келин. Ойна азып сайнып калды. Салтан белек күймөн өшін. Укатын пышты өзі. Азы мағлумды сап ойна. Бұл жылай тәш-тәш пысылығым. Ойны, бұл жылай жоқ мұн. Ден соолук чың болушуна адамдагы маанайдын түздөн-түз тиешеси бар экени айтылат. Ушундай кезде жаш балдар коомчулуктун көңүлүн көтөргөнгө аракет кылып, позитивдүү тасмаларды жаратышууда. Өрчөлөрдү туурайм. Мен азыр кайынкенге жетесинен жүрөм. Найтпирин. Биз баштан нелер канатмагын, сезимимди жашырам мыттыңын. Айтайын деп дарманым жоқ айтышқа, Башты салып қайратқа барышқа, Сен қайылма, армы Жаш периштелер жакшы маанай тартуулоо менен гана чектелип калышкан жок. Аруулуктун жакшы үлгүсүн көрсөтүшүп, кайрымдуулук иштерин кылышууда. Жылдар бою бир тыйындан топтогон копилкаларын ачып, андагы каражаттарды жардамга жумшап жатышат. Бишкектин кичинекей тургуну Рамина телефон алуу үчүн чогулткан акчасын коронавируска каршы күрөшүүгө берди. Продукты, у них не было денег и лекарства. Я решила отдать свою копилку. Чтобы купить лекарства и продукты и помочь этим людям. Ой, молодец. А на что ты купила? Там написано что-то, да? Электрический можно, сок. Если можно. Так, не трогать. Это ранение. Электрический самокат. Сколько здесь? 4440 сом. Ой, молодец. Раминадан үлгү алган Хамза дагы телефон алууга деп көптөн бери чогултуп жаткан каражатын кайрымдуулукка тартуулады. Бул окуя башкалардын көңүлүн жебитип, активисттер эртеси күнү жаш периштеге телефон белек кылышты. Поздравляем, ты рада? Спасибо! Yes! Эй, бас, смотри, весь мир!
спасибо вам. Это тебе спасибо. Джинап жаткан акчан, анан биз дагы өзүн качан жинап бүткөндө ошондо аласың деп койгонбуз. Өзү мээнет кылсын, баркын берсиңдер сиздер да. Анан Раминаны көрүп эле тура албай калды. Раминага рахмат. Дагы бир жеткинчек Мустафа Меккеге барууга чогултуп жаткан акчасын медициналык аппараттарды алууга кошту. Копилка, бул копилкадагы акчаны эмнеге топтоп аткансың? Билеске калганы, бирок эме больницадагы эмелерге дары-тармекке берейин дедим. Жалал-Абадтын кичинекей тургуну Шайтан Араба алам деп бөтөлкөгө тыйын чогултуп жүргөн кырдаалды карап тура албай, ал дагы жардамга келди. Анын дагы кайрымдуу жүрөгү жоопсуз калган жок. Көрдүңбү, сен жүрөгүң өтө ак экенинде Алла Таалам ушу буйрук бизди себепкер кылып мына велосипедди сага берип атабыз. Позитивдүүлүк адамдын жан дүйнөсүндөгү жашыл бутак десек болот. Ал үчүн жөнөкөй кадамдар, жылмайып жүрүү, ар бир майда нерсеге кубануу, кылган ишиңизден ийгиликтерди көбүрөөк көрүү, жагымдуу музыканы көп угуу, айланадагылардын кемчиликтерине көз жумуп коюу, жакындарыңызды кубантуу, алардын кубанычынан ырахат алуу жана башка. Кислород, воды и движение. Движение, улыбайтесь. Движение создает энергию. Нам нужна энергия, и мы тогда все победим. Никакие. А так, если будете умирать. Нет! Жить! Жить, я сказал. Жить. Жить. Сөз аягында эскертип кетерибиз. Сиздин жаш чүрпөлөрүңүздүн дагы ушундай көңүл көтөргөн видеолору болсо, анда 7-чи каналдын элдик репортер бөлүмүнө жиберсеңиз болот. Эгерде биздин талап шарттарга туура келсе, социалдык тармактагы баракчага же эфирге чыгарууга аракет кылабыз. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Анда комментарий калтырып кетиңиздер.